Саламатсыздарбы, кымбаттуу ата энелер! Капыр Мадаминов агайыбыздын «Ата энелер, сиздер үчүн» китебинен тема: эрте жигиттик курак, 15-18 жаш. «Эгерде мен баламды кайра тарбиялоого мүмкүнчүлүгүм болгондо» деген улуу даанышмандардын ой толгоолору менен сөзүмдү баштагым келип олтурат. Баламды кайра тарбиялоого мүмкүнчүлүгүм болгондо, ага сөөмөй кезеп, ар нерсени тыюу салгандын ордуна сөөмөйүм менен анын колун кармап, аны сүрөткө тартканды үйрөтмөкмүн. Кемчиликтерди азыраак айтып, колдон келишинче жакын болгонго аракет кылаар элем. Балама көз кыйыгым менен байкап, көбүрөөк мээрим көрсөтмөкмүн. Аны көп жер көрсөтүп, саякаттаганга алып чыгаар элем. Анын астында олуттуу боло бербей, балача ойноор элем. Балам менен азыраак урушуп, көбүрөөк кучакташаар элем. Баламды бекем кармабай, көбүнчө шыктандыраар элем. Күчкө салып үйрөткөндөн көрө кичипейилдик менен түшүндүрмөкмүн. Урматтуу ата энелер, биз да балдарыбыздын балалык күндөрү өтүп кете элек убакта мээрим берип, кучакташып, жакшы көрүп жетишип калалы. Бул кездер да балдардын балалык күндөрүнөн өтүп кетет. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Даярдаган: Маматова Рахат, Өзгөн району.